Баткен облусунун Лейлек районундагы максат кулумду жолу пайдаланууга берилди. Мурда тургундар Тажикстан аркылуу өтсө, эми лейлектиктерге бири-бирине эч кыйынчылыксыз каттоо мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Жолдун узундугу 2 чакырымды түзүп, ал жердеги 2 эски көпүрө да жаңыртылган. Темага Альбина Сулайманова токтолот. Салимбек Умаров алыскы кулунда айлынын тургуну. Көп жылдардан бери жетекчилик кызматта иштеген инсан катары райондун борборуна Тажикстан аркылуу каттаган элдин арманын жакшы билет. Кулунда 5 айылындагы жаштарына şu максат айылынан жаңы айыл ошол жерге участок турак жай салуу үчүн участоктор берилген. 1000ден ашуун атууга, бирок бүгүнкү күнгө чейин бир 120 гана атуу барып үй салып жашап атышат. Себеби эң негизги маселе ушу жолдун жоктугу болгон да. Баткен эли үчүн көптөн күткөн өзгөчө тарыхый күн болду. Лейлек районунун Маргун, Бешкент, Жаңыжер жана Кулунда айылынын тургундары көз карандысыз жолго ээ болушту. Алар буга чейин райондун борборуна Тажикстандын Оочу Калачы айылы аркылуу катташып, көп кыйынчылыктарды башынан кечирген. Бул көпүрө ушул биздин чек арада жашаган элибизге ары бери чек арадан өтүп кыйналбастан түздөн түз каттоого абдан чоң мүмкүнчүлүк түзүп атат. Бул көпүрөнүн курулушу менен жолдун курулушун да айгана чыгарабыз. Жакынкы жылдары асфальт бүтүш керек. Кулунду максат жолунун узундугу 2 чакырым жана бул аралыкка курулган 2 көпүрө Кыргызстан менен Тажикстан үчүн өзгөчө стратегиялык мааниге ээ. Мына ошондуктан бул салтанатка коңшу мамлекеттин жарандары катышты. Жалпы суммасы 35 миллион сомго курулган көпүрөгө кеткен чыгымдын жарымын тажик тарап каржыласа, калганын кыргыз тарап каржылап. Мындан ары баскан жолу да, ичкен суусу да бир болгон 2 эл жолду тең пайдаланалы деген тилектерин билдирди. Баткен облусунун губернатору стратегиялык мааниси чоң жолдордун тарыхына токтолду. Ушул азыркы биз аземде катышып аткан кулундун максат 2 көпүрө менен жол ишке берилип, ушу биздин чек арада жашаган элдерибиздин бир топ шарттарын оңдоп жашоого ыңгайлуу шарттар түзүп берип атат десем адашпаймын. Көп жылдар бою сөз болуп, бирок иш кашпай келген чек арадагы өзгөчө стратегиялык мааниге ээ максат кулунду көпүрөсүнүн пайдаланууга берилиши өлкө башчысынын жеке көзөмөлү менен ишке ашырылганы эл тарабынан да баса белгиленди. Эске салсак, 2014 жылы дал ушул аймакта чек ара жаңжалы чыгып, адам өмүрү кыйылган. Ош, Баткен, Исфана, Көкташ, Аксай, Тамдык Бел, Божой Согот, Айгулташ жана Согмент жолдору акыркы 3 жыл аралыгында курулуп, пайдаланууга берилгенин эске алсак, эки республика менен чектешкен Баткен облусунун калкы жол боюнча коңшуларга болгон көз карандылыктан толук кутулду. Альбина Сулайманова, Адылбек Ахматов, Мирлан Маматалиев, Коомдук 1-канал.